Assalamu alaikumlar. Qandaysыңар? Men kayırılığım sebebi hazır monday qırdaal bolup atkanda eldi ekiге bölbөй, arka örküne süйлöbөy, akılda sunup жерди алдырбыйптыр, посттор демнеге алып салыптыр. Анан эми эркин эле басып калат экен алар дегенди токтотуп, мындай алар өздөрү официально жооп бергенче кое тургулады. Именно ошол ызы-чуу постоянно болуп турган жерлерден алдык, чтоб алар дагы биз дагы алыс болушу үчүн деп атпайбы. Анан кичине түшүнүшүбүз керек да, калып эле үйгө отуруп алып эле кыйкырып эле мына тигиндей мындай деп. Жаңы бир сунуш чыкты дейт, ушу блогерлер өзгөчө жанагы блогердин баарын айтып аткан жокмун, эми жанагы несостоявшийся блогерлер бар го, диванда жатып алып жаза берген. Ой өлдүк, ой кырылдык деп эле. Ошолорду өзүн кошо мобилизация кылып, частично алып барагыла ошол Баткенге деп атыптыр да. Жеринен барып көрсүн, анан жазсын деп. Мен кошулам. Ар кайсы жерге отуруп алып жаза бербей, постту кичине ойлонуп жазыш керек да, калп эле. Ой, тиякта жел жүрүп кетиптир десе, бир жубалдар там кулады деген турбайбы дегендей болбой. Зачем эми ушинтип жөн эле өзүбүздүн абал мондай болуп атканда ички душмандар кычытып, анан мындай болуп кетти, тигиндей болуп кетти. Алар деле ойноп жүргөн жок дей. Күнү түнү Баткенде жүрөт, чечип атышат, аракет кылып атышат. 30 жылдан бери чечилбеген чек араны. Жардам берели да биз лучше. Бөлүнбөйлүчү. Иштен кычытпайлычы. Жатып алып мээ жетпеген нерсени жазбайлычы, суранычы силерден. Или анчалык бириңер келип отса ордуна барсын деп атпайбы, мына Баткен токтоду, ордунан барып көрсүн, ким кайсы жерге эмнени берип салыптыр деп. Бирөө Баткендин быйзын көрө электер жөн эле отуруп алып жазып атат. Алдырбыйды калдым. Зачем эми антип? Кантип эле ушулар алдырбый эле отуруп калсын. Официально өздөрү пресс-конференция бергенче күтө туралы. Сиздерден сураныч, билип билбей жазбаңыздарчы. Аныс деле абал оор да, чын. Андан көрө колдон келген жардамды берели, акчалай болобу, морально. Мен бүгүн мисалы ошол жарат алган баланы барып көрүп келдим. Санарбек уулу Адилет деген жанагы колго түшүп калган бала. Состояниясы кичине жакшы болуп келатыптыр. Андан көрөк давайте ошондой жакшы нерселерди кылалычы, силерден суранычы. Аман болгула кыргыз элим. Ошол.